Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Ошондой эле экинчи вариант: сиз кайсы браузер колдонсоңуз, ошол браузерди ачасыз. Ал жерден жаңы страница ачасыз дагы, «Орифлейм Кыргызстан» деп жазам. Анан Oriflame KG деген сайт чыгат. Ушул сайт аркылуу дагы сиз өзүңүздүн страницаңызга кирсеңиз болот. Эң үстүндө, оң жак капталда корзина, лупа, ортосунда адамдын сүрөтү турат, ошону басабыз. Анан бул жерге өзүбүздүн регистрационный номерди жазабыз: 62. Паролубузду жазабыз. Андан кийин өзүбүздүн страницага киребиз. Бул жерден өзүбүздүн баракчадан каалаган маалыматтарды көрсөк болот. Бул жерден да заказдарды кетирсек болот. Могу корзинканы, эң четте, оң жактагы корзинканы басканда эле дароо эле заказдарды «Быстрый заказ» деген жерге алып келип туруп эле, коддорду терип, заказдарыбызды кошо берсек болот. Мисалы, 17 540, туалетная вода. Бул бар экен, 912 сомдон чыкты. Далее бул жерде спецпредложениялар чыгат, атайын сунуштар, арзан чыккан товарлар. Аларды да каалашынча кошсок болот. Андан кийин далее кылабыз. Доставка деген жерде курьерская доставканы бассаңыз, сиздин адресиңизди сурайт. Бул 175 сом болот. Анан бул жерде сиз «Бишкек почта аркылуу алам» деп тандасаңыз болот же болбосо «На дом» деп тандасаңыз болот. «На дом» дегенде сиз өзүңүздүн үйүңүздүн адресин так, толук жазсаңыз, үйүңүзгө чейин товарыңызды алып келип берет. Андан кийин доставканын ордуна, 175 сомдун ордуна продукция сатып алсаңыз болот. Анда доставканын акчасын төлөбөй каласыз. Мынакей, бул продукцияларды дальше кылып көрө бересиз. Эгерде сизге керектүү, сизге жаккан продукция болуп калса, добавить кылып туруп, добавить кыласыз дагы, мынакей, сиздин курьерский доставкаңыз 175 сомдун ордуна помада келет дагы, мына бул жерде доставканын ордуна 360 сом болот дагы, сиздин общий сумма заказыңыз мынча болот деп туруп, анан закончить кылып койсоңуз, сиздин заказыңыз кетет дагы, 3 күн ичинде үйүңүзгө товарыңызды жеткирип алып келип берет.